You. Алейкум, Авторынок Ош каналынын көрүүчүлөрү! Могул «Жигули» сатылат экен, грузовой, грузоподъемность документинде 750 килограмм экен жүк көтөрүмдүүлүгү. Могул жерде рессор, бүт баары бар экен. Могул жактачы рессор аркылуу бул жака жүк салсаңыздар болот. Документинде 750 килограмм, бирок андан көп дагы салсаңыздар болот, 1 тоннага чейин көтөрөт. Мунун баасы 115 000 сом. Экранда чыккан номерлерге чалып, кызыккандар болсо, байланышсаңыздар болот. Жылы 2001, объему кадимки эле «Жигули» ичкендей бензинди ичет. Мына ичи, колонка, бүт баары бар, микрофон. Даже могул жерде экраны иштетсеңиздер болот. Азыр тамызбай эле коеюн мен. Экраны иштетип, колдонуп уксаңыздар болот. Бул баасы 115 000 сом, кеми бар. Экрандагы номерлер аркылуу байланышсаңыздар болот. Жана ошондой эле «Портер» үлгүсүндөгү автоунаа да сатылат экен. Баасы, азыр жылын айтып өтөлү, жылы 1999-жылы чыгарылган, ичүүчү суюктугу дизель, кадимки эле «Портерлерде» ичет. Бул холодильник же будка, холодильник. Бул жакта могул ички көрүнүштөрү, бүт баары жакшы. Мунун баасы 320 000 сом. Ушул эле экрандагы номерлерге чалып, кызыккандар болсо, байланышып билсеңиздер болот. Биздин каналда биринчи жолу болгондор болсо, анда сөзсүз түрдө подписаться басышын унутпаңыздар жана ошондой эле видео жакса, лайк басыңыздар.